Kutmanlı gününgüzdör menen, ардактуу УТРК Баткен телеканалын көрөрмандары, жалпыңыздарга ыстык саламыбызды айткан бул таңкы Баткен берүүсү. Бүгүн студияда аты-жөнүм Расул Ахматов, сиздердин кызматыңыздарда болом. Ардактуу көрөрмандар, экранга жакын отуруңуздар. Биз болсо маегибизди баштайбыз. Бүгүн бизде конокто Разаков шаарынан, Лелек районунан келип отурган жеке ишкер Сатыева Гүлсана эжекебиз келип отурат. Андан жакыныраак отуруңуздар, биз маегибизди баштайлы. Гүлсана эже, студиябызга кош келдиңиз. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Кандай келип алдыңыз? Рахмат, чакырганыңыздар үчүн. Вот. Жакшы, көңүлдүү болуп келип, ушул маекке катышайын деп. Вот. Менин атым Сатыева Гүлсана. Вот. Разаков шаарынан болом. Ушул балчылык менен алектенебиз. Бул биздин үй-бүлөлүк ишкердигибиз. Ишкердиңиздер. Балчылык менен алектенгениңиздер канча жыл болуп калды? Быйыл 5 жыл болуп калды. Вот. Ушул аябай кызыктуу иш экен. Вот. Жолдошум экөөбүз ушунун аркасынан түшүп вот киреше табууда. Бул идея демек баягы кимден биринчи пайда болду? Жолдошуңуздамы же сизден болду? Жолдошумда. Жолдошумда пайда болду ушул идея. Анан себеби ал баягы неме пенсияга чыккан военныйдан. Вот анан кайсы бир иш менен алек болуш керек, анан бизде эми иш орундар аз айыл жерде. Эми Россияга барайын десе, чет мамлекетке барайын десе жашы өтүп калган. Анан ойлонуп туруп ушул ишти тапты. Анан мен дагы колдодум. Демек баягы иштеп жүргөн адам үйдө жөн отургусу келбейт да. Ооба, ооба. Жакшы, анан негизи эле ушул ишкерликти баштоодо биринчи эмнеден баштадыңыздар? Балким буга чейин мындай практика жүзүндө көрүп жүрдүңүздөрбү же дароо эле ушул ишти алып кеттиңиздерби? Баягы көрбөй жүрсөң баягы кыйын болот эмеспи ошондуктан? Ооба, ооба. Бизде ушул немеде Лейлек районунда ушул бал менен алектенген балчылар бар. Илгертен мына экинчи, үчүнчү баягы поколенияда ушул балчы болуп жүргөндөр бар. Ошолор менен байланыш түзүп, алардын ишин көрүп, анан ошолордон үйрөнүп баштаганбыз. Демек балчылар менен азыр группаңыздар бар мындай жатканда? Ооба, ооба, баягыдай өзүнчө бир баягыдай кесиптик мындай кандай десем байланыштары бар да. Кандай болуп атат, арылар кандай болуп атат деп өзүнчө эле. Сиздердин арыңыздардын мындай кандай арынын түрүн багасыздар? Ушундай болобу? Өзү ооба, арылардын түрү болот. Анан бизде азыр баягы бакфаст деген ушул арылардын түрү бар. Алар аябай мындай мээнеткеч болот да, аябай жакшы иштешет, балды топтошот. Ошол баягы арылар өзүнчө бир керемет дүйнө экен да. Алардын өзүнчө эрежелери бар, өзүнчө мыйзамдары бар. Ошолордун баардыгын билип иш кылсаң, ишиң ийгиликтүү болот. Арылар да өзүнчө бир дүйнө деңизчи. Ооба. Ооба, өзүнчө мамлекет да. Алардын өздөрүнүн конституциясы бар, өздөрүнүн милициясы бар дегендей. Демек жолдошуңуз орган кызматкери болсо анда билдирип жакшы түшүнөт окшойт булар да арылар. Ооба, ооба. Жакшы. Анан бул эми баягы ары балдын түсү, свети ак свет деп. Себеп эмнеде? Мен буга чейин ушул балча эжекебизди чакырганда аныкы сары түстө болгон болчу да. Бөлүнөт окшойт менимче. Канча түргө бөлүнөт ушул балдар? Эми баягы балдын түрү көп десем адашпаймын да. Себеби бул кайсы жерде бал алынган, анан кайсы гүлдөрдөн алынган. Ошо балдын түсү ошого байланыштуу болот да. Эгерде гүлдүн түсү мындай ач болсо, мисалы бул эспарцеттин асалы. Балы. Вот. Баягыдай ач, мындай неме түстө болот, пуштуу түстө болот, ошондуктан балы аппак болот да, ушундайчы. Анан майский деген асаль бар, ал баягы ар кандай гүлдөрдөн алынат, вот. Жапайы чөптөрдөн. Анын түсү мындай сарыраак болот да. Анан эң баягы эң жакшы, эң кандай десем, бир өзгөчө, бардык эле балдар жакшы, бирок өзгөчө бир коён томук деген гүл бар. Ал мындай тёмно-фиолетовый мындай көк түстө да. Анын балы ушундай баягы ток сары, даже мындай кичине күрөң түстө болот да. Анын жыты дагы укмуш, даамы дагы укмуш. Бирок балдын бардык түрлөрү, таза балдын түрлөрү бардыгы эле пайдалуу. Негизи даамы жагынан келгенде кандай болот сиздин оюңузча? Эми даамы жагынан мындай таза бал мындай өтө ширин болбойт да. Бул кайтып мындай ачыгыраак болуп, мындай жегенде мындай тамагыңды кырып өтөт да. Вот өтө шип-ширин болбойт эч качанчы. Дегеним биздин көрөрмандардын арасынан балким баягы асаль ушул тандатканда
натуралдык же натуралдык эмес ушундай асалдарды тандаш үчүн ушул кантип билиш керек деген ойду айтып атканым. Демек, даамдап көргөндө тамагыңызды бир аз кыйып өткөн болсаң да, ошол натуралдык жакшы десек болот экен. Ооба, анан мисалы балды жаңы алганда ал суюк болот дагын, ушундай дагы чозуп, мындай кашык менен көтөрүп неме кылганда ал мындай үзүлбөй неме агып түшөт да, бирок уже коюла баштаганда уже мына август сентябрь айларында уже коюла баштаганда уже үзүлүп калат. Анан катыганда ушундай бирдей катыйт да. Вот. Эгерде бир жагы суюк, бир жагы коюк болуп атса, анда бул таза бал эмес болсо керек. Демек 5 жылдан бери иштеп аткан болсоңуз, анда сиз жакшы эле бир тажрыйба топтодуңуз ошо менчи балдын боюнча. Аракет кылганбыз. Анан негизи айтсаңыз ушул балдарды азыркы учурда эми арылар уктап атат эми. Ооба. Буларды азыр учурбай ушул уктап атканда кандай эми азыктарды берип турасыздар аларга? Эми биз мына сентябрь айынан баштап ушул дагы мисалы май, июнь, июль, август айларында бал алынса, уже сентябрь айынан баштап биз буларды кышка даярдай баштайбыз да. Вот, булардын балын алып койгон үчүн ошол маалда шакар берилет. Вот. Багы сироп кылынып берилет дагы, алар өзлөрүгө алып өздөрүнө багы неме кышка жем камдайт да. Ошону жеп бүтүп, анан кийин ошол маалда дагы дарылайбыз. Себеби булардын дагы өздөрүнүн оорулары бар, өздөрүнүн багы немелери ар кандай курттары болот дагы. Ошондуктан аларды сактап калыш үчүн дарыларды беребиз. Бирок ушул немеге чейин айланып майга чейин баргыча ушул жарым жылдын ичинде ошол дарылар баардыгы организмден чыгып кетет да. 180 күндүн ичинде уже алардын дагы организмден чыгып кетет дагы, уже балды алган маалга жеткенде уже таза болуп калышат. Жакшы. Биз көрөрмандарга эскерте кетели, ардактуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз. Экран түйүндө биздин номерибиз жазылып турат. Мына ушул номерлерге эгерде сурооңуздар бар болсо, балким ушул Гүлсана эжемди тааныган айылдаштары, Разаков шаарын эгерде көрүп аткан болсоңуздар, эжемдин балынан жеп көргөн болсоңуздар, анда даамын айтыңыздарчы. Кандай даамдуу экенин бизге бир аз айтыңыздар. Эфирден сырткары биз дагы даамдап көрөбүз сөзсүз түрдө, анан эжекебизге биз кардар болуп калышыбыз да мүмкүн. Анткени бал сүйүүчүлөрдүн катарында болгон болсоңуз сөзсүз түрдө бул эфир сизге пайдалуу болот деген ойдобуз. Азыр бир аз тыныгуу кылабыз, андан кийин сөзсүз түрдө жолугабыз. Ардактуу көрөрмандар, 0777 54 74 36, мына ушул WhatsApp номери иштеп турган чагым, бал өндүрүүнүн эрежелерин ушул сурап жаткан учурубуз. Ардактуу көрөрмандар, эгерде сурооңуздар бар болсо, дагы бир ирет номерибизди кайталап кетели: 777 54 74 36, WhatsApp номери иштеп жаткан учуру. Гүлсана эже, өзүңүз мындай шириндикти сүйгөн адамсызбы же кандай алысыраксызбы? Мен аябай шириндикти жакшы көрөмүн. Ооба, мен жолдошум балды анчалык жей албайт да. Вот. Мен болсо жеймин да, анан ал кээ бирде күлөт, мен сен үчүн эле бал өндүрүп атамын депчи. Вот. Бирок бал өзү ушунчалык дагы пайдалуу нерсе да. Мисалы дарылык үчүн муну ичкенде мунун дагы өзүнүн эрежелери бар. Вот. Мисалы ушул эртең менен вот тургандан кийин бир стакан жылуу сууга бир баягы кичине кашык ооба балды аралаштырып ичип алып ачкарын, анан жарым сааттан кийин тамак жеш керек да. Ошондо бүт дагы ички органдарга ушунчалык жагымдуу болот экен. Вот, көп да немелерди ооруларды дарылайт. Ооба, жакшы. Ардактуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз, чалгандардыкын кабыл ала албайбыз, туура түшүнүңүздөр деген ойдобуз. Ошондуктан смс жазыңыздар. Баягы айтып койдук го, кыргызда чыгаша чыкканча киреше кирбейт дейт го. Анысарындай бул бал өндүрүүнүн дагы мындай чыгашасы болобу? Ооба, сөзсүз. Биринчиден эми ошол бал челектерди сатып алыш керек, анан ошол бал арыларды үй бүлөсү менен сатып алыш керек, анан алардын дагы оорулары болот дегендей да. Ошондуктан мындагы өзүнүн чыгашалары бар. Керектүү шаймандар керек дегендей. Азыр арыларды сатып аласыз дейсиздер, анан кандай жолдор менен сатып аласыздар? Арылар баягы
Кайра учуп кетип калбайбы? Кандай болуп калат ошо? Жок. Аларды сатып алганда эми баягы пакет деп коёт, бир 3-4 рамкада вот баягы арылар болот, анан алардын сөзсүз баягы маткасы болот да, ханышасы. Ошону менен бирге анан сатылат. Вот эми былтырлары ушу 4000 5000 сом болчу эле, а быйылдары уже былтыр жыл аябай оор келип, кургакчылык болуп, көп баягы арылар өлүп калганда, бизде дагы мисалы бир 100'ге жакын арылардын үй бүлөсү болсо, азыркы учурда бир 30'га жакын эле калды да. Вот мүмкүн биз дагы сатып алабыз. Вот быйыл эми анан дагы кымбатыраак болот окшойт. Анан ушул арылардын баягы эркек ыргачысын аныктай аласыздарбы, ушундай билсе болобу? Эми ал жерде баягы арылардын кандай десем де 3 түрү болот да, баягы ханышасы болот. Ал көбүнчө ушу бирөө эле болот, бир үй бүлөгө. А вот ал ыргачысы болот, тукум туйт. Анан баягы жумушчу арылар болот. Алар только ошол ханышаны карайт, анан балды өндүрүп келет, анан коргойт. Алар дагы өзүнчө армиясы бар, иштөөчүлөрү бар, тазалап немени ошол өзүнүн жашаган жерлерин тазалай турган, жыйнай тургандары бар. Ошол дагы кичине арыларды өстүрүп нянькалары бар дегендей да, алар дагы өзүнчө бир керемет дүйнө, өзүнчө бир мамлекет да. Вот. Анан эркектери болот, баягы трутиндери. Вот алар ошол немеге гана керек, баягы ханышасыга гана керек. Анан ошол баягы бир маалда гана керек болот. Кийин анан уже аларды уже кереги жок болот да. Өтө сонун. Демек буну ошо аралашып жүргөндө билип калдыңыз болуш керек менинче. Буга чейин андай нерсе болбосо керек, такыр ары тууралуу маалыматыңыз болбосо керек буга чейин. Жок, мынчалык жок эле. Анан баягы арычалар менен сүйлөшкөндө ушундай баягы өзүнүн ишине кызыккан адамдар ушуларды айтып бере берсе ушунчалык баягыдай кызыктуу дүйнө экен да, өзүнчөчү, өзүнчө бир билим экен да бул илим. Жакшы. Анда ушул азыр сиздин бул жакта караганыңыздан таза бал деген аталышта чыгып атат экен да. Сөз тармактарыбыз бар экен, WhatsApp байланыш номерлер бар экен. Негизинен балдарды кайсыл тараптарга тапшырасыздар? Анан негизинен ушул кардарлар кимдер болуп эсептелинет? Эми биринчи жылы биз баштаганыбызда аз эле бал өндүргөнбүз, өзүбүздөн эле кол коңшу туугандарга эле таркатканбыз. Андан кийин уже кийинки жылдары көбүрөөк өндүрүп уже ушул Разаков шаарындагы дүкөндөргө тапшыра баштадык. Анан тааныган адамдар үйүбүздөн келип алып кетет. Мына мен ушул 2 жыл болду ЖИА-га мүчө болуп киргенмин. Вот. Ушул ЖИА аркылуу Баткен шаарында дагы өнөктөш таптык. Бул Мусаева Райхана ЖИА. Вот анын Байыл деген магазини ушул биринчи курукта жайгашкан. Ошол жерде биздин таза балыбыз бар. Ошол жерден келип алыңыздар деп сунуштаймын сиздерге. Демек таза бал деген балды көрүп калган болсоңуз, анда бул Разаков да Гүлсана эженин балы экен да деп койсоңуздар болот экен. Азыр бизде смс билдирүүлөр бар экен. Ассаламу алейкум, Разаков шаарынын кайсы базарында сатасыз деп 298 абоненти билдирүү калтырган экен. Бул базарга берилеби? Базар. Ооба, бизде баягы чоң базар бар Разаков шаарында. Ошол жердеги немелерге, дүкөндөргө тапшырабыз. Тойбос деген дүкөндө бар биздин балыбыз. Вот. Анан ушул Мегаком офисинин жанындагы дагы азык түлүк дүкөн бар, ошол дүкөндөргө тапшырабыз. Кутман таң дейт, 1 литри канча телефон номерин айтып кой дейт. Азыр байланыш номерлерин айтып коелу, мүмкүн болсо ардактуу көрөрмандар жазып алсаңыздар болот. 0778-09-61-17, 0708-76-77-71. Мына ушул номерлерге кайрылсаңыздар, WhatsApp Билайнда экен э WhatsApp 0778-09-61-17 деген номерди терсеңиздер, ушул Гүлсана эжекебиздин байланыш номери ошол жерден жооп берет. Анан литри канча деп калыптыр? Негизи кандай кылып баягы азыр мына контейнерлерде турат э, да кайсы кандай кандай болуп бөлүнүп сатылат булардын? Эми биз сурайын дегеним, ушул турганы канча эми биздин көрөрмандын суроосу боюнча? Бул 1 килограммдан салынган. Вот. Азыр бул 1 килограмм э, мына? 1 килограмм, ооба, 1 килограмм биз 500 сомдон сатабыз. Мына быйыл, ой кечиресиздер, былтыр 2023 жылы баягы кыймат шарттары оор болуп, көп асал ала албадык.
Вот. Ошого багы былтыр уже баалар көтөрүлүп, кээ бир жерлерде 1000 сомго чейин жетип, 700, 800 менен сатып атышат 1 килограммды. Вот. Бирок биз ошол багы элдин жашоо шартын эске алып, биз 500 сомдон эле сатып атабыз 1 килограммды. Анан литрлеп деле сатабыз, бирок 1 литр 1,5 кило болот да, себеби бал оор отурат. Вот. Ошондуктан ал жерде баары бир ошол эле килограммга эсептеп, мисалы 1 килограмм 500 сом болсо, 1 литри 1,5 килограмм болуп 750 сом болот. Анакай ардактуу көрөрмандар, жооп ала алдыңыз деген ойдобуз сурооңузга. Эгерде сизде дагы кандайдыр бир сурооңуздар бар болсо, берсеңиздер болот, 20 мүнөт убактыбыз бар эфирдин аякташына, ошондуктан келиңиз дароо-дароо SMS билдирүүңүздү узата бериңиз. 0777-54-74-36 асал сүйгөндөр, бал сүйгөндөргө мынакей сонун маалыматтар болот. Саламатсыздарбы дейт, бизге чалгандарды кабыл албайбыз, туура түшүнүңүздөр ардактуу көрөрмандар, болушунча SMS жазыңыздар, окуйлу. Урматтуу Баткен телеканалдын эмгек жамааты дейт, баарыңыздарга ийгиликтүү күн дейт, Гүлсан эжеге да ийгилик. Пакеттерди кайдан сата аласыздар дейт мынакей. Пакет дегенде мен азыр угуп атам, бул эмне, ушул тууралуу, бул эжебиз дагы менчи бал өндүрөт окшойт, ушул арыга жакын адам окшойт, ушул тууралуу айтып койсоңуз анда. Эми биз уже мына быйыл сүйлөшүп атабыз арчылар өз арачы. Кимде канча ары калды, себеби жөжөлөрдү күздө санаса, арыларды жазда санайт да. Ошол кыштан канчасы чыкты, ооба, канча калды дегенде, ошого биз эми өзүбүздүн эле ушул жергиликтүү баягы арчылардан алайык деп атабыз, себеби алар уже биздин шартыбызга көнгөн. Пакет дегенде кандай түшүнөсүз? Пакет дегенде ошол дагы 2 рамкадан баштап 4 рамкага чейин арылары менен анан ханышасы менен кошо муну пакет дешет. Анан арылардын ушул баягы санын саноого мүмкүнбү ошондо? Эми саноого бул бирок өтө кыйын нерсе, көбүнчө мындай килограмм деп коет да. Вот. Мынча килограмм арысы бар депчи. Вот. А так санаганга кыйыныраак. Кыйыныраак болуш керек менин жооп. Бизде дагы кийинки эсемес билдирүү бар экен. Разаков шаарынын кайсыл жеринде болот айтып коюңуздарчы, сураныч деген билдирүүнү калтырыптыр биздин көрөрманыбыз. Саламатсыздарбы дейт, бал дейт агарык айылында дүкөндөрдө барбы дейт. Жок, агарык айылында өнөктөштөрүбүз жок. Балким ушул көрөрманыбыз өнөктөш болуп калар сизге, 494 абоненти. Эгерде ушул агарык айылында балким сиз Гүлсан эже менен байланып туруп, ошол жерде сиз бир орунду ачып койсоңуз, балким бизнесиңиз сизге да жүрүшүп кетер. Кандай парада арылар кармайсыз дейт? Кандай парада дагы арыларды кармайсыз деген билдирүү экен? Биз ушул дагы айттым го, дагы бакфаст. Парадагы арыларды кармайбыз, алар аябай мээнеткеч болот, аябай жакшы иштеп балды топтойт. Айтыңызчы, ушул негизи ишкерликти баштоодо биринчиден эмнеге көңүл бурдуңуздар да? Балким баягы биринчи кылып көрбөгөндөн кийин болобу же болбой калабы, аркага кетип калбайбызбы, банкрот болуп калбайбызбы деген бир ойлор келдиби? Ооба, сөзсүз баягы ишкердикти баштаганда ар кандай баягы кыйынчылыктар болот, коркунучтар болот, ошолордун баардыгын эске алыш керек. Бирок мен ойлоймун, өзү бал арычылыкта мындай банкрот болбойсуң да, бирок кичине мындай кичине азыраак бала челектерди алып, мисалы 10 бал челектен баштаса, ошону үйрөнүп анан көбөйтсө, мен ойлойм, анан да баягы банкрот болбойт да. Себеби баягы аз нерседен үйрөнүп анан чоң объемго чыкса болот. Мындан башка дагы жеке ишкерлигиңиз барбы же ушул бал менен эле алектенесизби? Жок, андан сырткары менде башка бир негизги ишим бар. Бул эми биздин үй бүлөлүк бизнесибиз. Вот. Менин жолдошум азыр пенсияга чыккан, вот, отставкада, военный. Вот, ошондуктан ушул ишти жактырып кылып атат. Мен жардам берем. Сөзсүз. Айтсаңыз, ушул балды өндүрүп эмне таптыңыз? Эмнени короттуңуз, жоготтуңуз дегендей? Эми биринчиден мен ойлойм, биз баягы ушул жаратылыш менен канчалык биз тыгыз байланышта болгонубузду ошону сездим. Вот. Баягы жыл жакшы болсо, жаан чачын көп болсо, чөп жакшы болсо, биздин түшүмүбүз дагы жакшы болот.
Анан мына эгерде баягыда өтө күн ыстык болуп, ушундай чөп болбой калган учурда анда биздин дагы кирешебиз азаят экен. А вот анан эмнени таптык десем, бул жакшы эле кирешелүү багыт, мунун аркасынан түшүп, аракет кылып, баардык баягы эрежелерин үйрөнүп кылса, бул эң жакшы киреше табуучу эме бизнес десем болот. Себеби биздин эме айыл жерибизде биз өзүбүзгө өзүбүз иш орун түзгөн болуп атабыз да. Өзүбүз мисалы мамлекеттен сурабай же башка бирөөдөн барып сурабай, биз өзүбүз өзүбүз камсыз кылабыз биринчиден, экинчиден элдин дагы муктаждыктарын чечебиз. Азыр ушул Разак шаарында десек болот, Элек районунда ушул балчылардын саны барбы? Бир балким сиздердин баягы группа болуп мындай бири-бириңиздерден тажрыйба алып аткан эми группасы бар. Ооба, сүйлөшүп турат, өзүнүн WhatsApp группасы бар. Анан менин билишимче бир 40'тан ашык адам бар да ошол жердечи. Разак шаарында эле? Жок, Разак Элек району боюнча. Ооба, бир 40'тан ашык адам болсо керек. Анан бул арыларды баягы өзүңүз айтып аткандай күн ысыган убакыттарда кайсыл жерлерге апарып багасыздар, карайсыздар? Анан мунун өзүнүн дагы баягы эрежелери болсо керек э, кароонун э, мындай. Ооба, ооба. Бир күндө канча убакыт көңүл буруп турасыздар? Эми бул жерде баягы сезонго карап иш болот. Вот, мисалы азыр кышта ачпайбыз деле, козгобойбуз деле. Анан мындай жазда барып, уже күн ысый баштаганда 12 градустан жогору температура көтөрүлгөндө арылар уже чыга баштайт. Вот. Чыга баштайт ошол маалда, анан кийин уже карап алардын жеми барбы жокпу, ошолго карап керек болсо жемди берип, вот ошого көңүл бөлүш керек сөзсүз. Анан барган сайын уже баягы сезон жакындаган сайын уже аларга көбөйүп атса немелерди кошуш керек, рамкаларды кошуш керек. Вот ошентип аларды карап жүрүп, баягы эң иш көп маалы бул эми баягы качка болгондо, ушу июнь, июль, август айларында ушу асалды алганда ошондо иш катты. Жай мезгил экен да? Ооба, ооба. А калган маалда эми бир күндө эми көп болсо бир 2-3 саат карашы мүмкүн да, сезондо. Сезондо. Жакшы. Негизи алдыда да кандай пландарыңыз бар? Балким ушул сиздин бир бренд катары бир бал, таза балдын бир чоң мындай фабрикасын ачып деги эле бир алда өзгөчө бир пландар болот эмеспи? Сизде кандай пландар бар ушул бал багыты боюнча? Бал багыты боюнча азыр мындай жакшы немелер жүрүп атат, долбоорлор жүрүп атат ушул баягы айыл чарба багытында. Ушул бизде Кыргызстандын балы өтө сапаттуу, анан неме да таза, натуралдуу, натуралдуу, анан баягы экологиялык жактан таза. Ошондуктан мен ойлойм, азыр биз сунуштап атабыз, ушул балчылар биригип кооператив түзүп, вот кандайдыр бир чоң объемдогу бал бере турган болуп, ошондо чет мамлекетке дагы чыкканга мүмкүнчүлүктөрүбүз болот. Анан мындай баасын дагы жогорураак кылып сатсак болот чет мамлекеттерге. Азырынан негизи ушул жеке ишкер катары айтсаңыз, азыркы учурда жеке ишкерлерге балким мамлекет тарабынан же болбосо кандайдыр бир көңүл бурулар, жеңилдиктер болот абы? Кандай ойлойсуз? Азыр Баткен облусу боюнча мындай жеке ишкерлер үчүн жакшы эле шарттар түзүлгөн. Вот мисалы баягы бирдиктүү налог боюнча ошол баягы немени көрсөтүп, объемду көрсөтүп, неме кылып иштегендерге мисалы 8 миллионго чейин, оборотко чейин баягы эч кандай баягы салык төлөбөй неме кылса болот, иштесе болот. Анан бул мен ойлойм, мисалы биз али ондой объемдорго чыга элекпиз да. Вот ошол жакшы шарттар түзүлгөн деп эсептеймин. Эми ушул бириккенге, анан чет мамлекетке ушул бренд катары кыргыз балы деп чыгарганга дагы ушундай жардамдар болсо эң жакшы болот эле. Гүлсана эже, сизге рахмат, ушундай убактыңызды бөлүп бизге сонун маек куруп бердиңиз. Эфирдин соңунда ушул дагы акыркы суроом болуп калсын, ушул ишкерликти баштаймын баштоо алдында турган биздин көрөрмандарга кандай деп кеңеш берет элеңиз? Биринчиден ушул эл эмнеге муктаж ошону билиш керек да. Элдин муктаждыгыны аныктап, ошону билип, ошого карата бизнес баштасаңар, ошондо адашпайсыңар да. Анан дагы экинчи дагы эң маанилүү нерсе ошол иш сиздерге жагыш керек.
Ошол иштен сиздер рахат алышыңыздар керек да. Ошол элдин муктаждыгын чечкенге аракет кылыш керек. Анан ошол иш сиздерге жакса, сөзсүз ийгиликке жетишесиз. Баягы дароо эле баягы кирешесин эсептөө, э? Пайдалуу жагын караш керек деңизчи. Сизге рахмат. Дагы бир ирет ырасылык айтабыз. Буюрса арларыңыз көрсүн. Мыкты-мыкты ушинтип балдарды чыгарып, областка таратыңыз. Област эмес, Кыргызстан. Өзүңүз айткандай чет өлкөгө дагы ошол таза балаты менен чыгып, биз дагы сыймыктанып жүрөлү. Анын ичинде мен сыймыктанам, ошол мен эфирме келген Гүлсана эженин балы мынакей чет өлкөдө жүрөт деп. Расылык эркин микрофон берейин, анда жалпы ошол Разаков шаарынын тургундары бизде негизинен ушул Разаков шаарынан дагы көпчүлүк көрөрмандарыбыз бар. Көрүп аткандай эле басымдуу бөлүгү ушул Разаков районунан дагы шаарынан дагы көргөндөр бар. Ошондуктан жакындарыңызга, үй бүлөңүзгө салам жолдосоңуз болот, учурдан пайдаланып. Чоң рахмат. Ушуну дайыма баягы кыялданып жүрчү эдем да. Баягы өзүмдүн үй бүлөмө салам айтамын дегенде. Ошол айтып алсаңыз болот, учурдан пайдаланып. Биринчиден ушул жалпы Лейлек районунун жашоочуларына салам жолдогум келет. Мына ушул 2024 жыл жакшы ийгиликтүү жылдардан болсун. Ушул бизди эң баягы орчундуу болгон чек ара маселебиз чечилсин. Ошол биздин баягы бийлик органдарга ушул боюнча мен каалайт эдем ушул маселени чечип берсе депчи. Вот ушул тынчтык болсо ошондо мен ойлоймун баягы өнүгүү дагы болот. Сөзсүз түрдө. Баягы күлкү болот, той болот, киреше болот. Ошол ден соолукта болуңуздар. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Бардык жаратмандарга, анан өзүнчө дагы ЖИА уюмунун мүчөлөрүнө. Үй бүлөңүзгө айттыңыз эң башкысы саламды. Ооба, ооба. Бизде дагы бир эми кошулуп калган көрөрмандар суроо атат. Разаков шаарынын кайсыл жеринде болот айтпаңыздар, сураныч деген билдирүүлөр жазып атат. Мүмкүн болсо ардактуу көрөрмандар анда сиздер номерине жазып калсаңыздар, түз ушул Гүлсана эжебиз менен байланышка алганга мүмкүнчүлүгүңүз болот. WhatsApp номери дагы бар экен, жазып алыңыз. 0778-09-61-17. Мына ушул номерге чалсаңыз, түз эже менен байланышканга сизге мүмкүнчүлүгүңүз болот. Ушул буга чейин айтып кеттик, ушул Лейлек районундагы Байел кандай магазин дедиңиз? Жок, кечиресиз, Баткен шаарындагы Баткендеги Байел дүкөнүндө Байел магазинде бар. Лейлек району боюнча? Лейлек району боюнча Тойбос магазинде. Тойбос. Мына ушул магазиндерден, дүкөндөрдөн тапсаңыздар болот экен ардактуу көрөрмандар. Дагы бир ирет кайталайбыз, эгерде жаңыдан кошулуп биздин эфирибизди көрбөй калгандар болсо, анда сиздер кабатыр болбоңуздар, анткени биздин социалдык баракчаларыбыз бар. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ушул баракчаларыбызда барбыз. Ошондуктан катталганды унутпаңыз. УТРК Баткен деп издеп тапсаңыз, сөзсүз түрдө биздин каналыбыз чыгат. Андан сырткары YouTube баракчасына кирип дагы УТРК Баткен десеңиздер, биздин каналыбыз бар. Ошол жерге катталып койсоңуздар, област аймагындагы ар түрдүү жаңылыктарды, мына ушундай кызыктуу эфирлерди толук чыгарылышын көрүп алганга мүмкүнчүлүгүңүз болот ардактуу көрөрмандар. Мына ушул бүгүнкү эфирибизди дагы биз Кудай буюрса ушул өзүбүздүн YouTube баракчабызга жүктөйбүз. Көрбөй калгандар ошол жерден көрүп маалымат алып, же болбосо ошол комментарий бөлүмүндө өзүңүздүн ой пикириңизди жазсаңыз, балким ошол жерден Гүлсана эжебиз дагы сиздин сурооңузга жооп бергенге даяр ардактуу көрөрмандар. Катталганды унутпаңыздар, биз менен достошуп, биз менен бирге болуңуздар. Ушу менен эфирибизди жыйынтайбыз. Аты жөнүм Расул Акматов болду. Мен сиздер менен коштошом ардактуу көрөрмандар. Күнүңүздөр ийгиликтүү, көңүлдүү улансын. Коштошуунун артында жолугушуу күндөр бар дейт. Мына ушул жолугушуу күндөрдө дагы бир ирет сиздер менен жаркылдап, күлүп жолукканга чейин аман туруңуздар.